задохнулась. Собира. Я надеюсь, что не будет, потому что это глупо будет обжаловать. Вообще, это уже законное решение. Окончательно ставит Верховный суд, но если не будет обжалования, то я надеюсь, что не будет обжалования со стороны гособвинения. Понимаю, а его разволо там. Шел ли комментарий? Сразу это, давайте это. Бешмитко, агай. Сотын чечим кандай кабыл алдыңыз? Все, давайте домой, домой. Ойыңыз жок болчу эле бүгүн чыгарат деп. Жок. Все, давай. Два генерала. Жана кыргыз элине эмне деп айтап ошол мындай жеңелдерге айтып берсеңиз. Ыраазычылыгымды айтып атам. Мени аябай көп кишилер колдоду. Мен ошону сезип атам. Айыгымды айтып берип аткан көп кишилер кечиришти мени. Ошолорго рахмат. Не о платном долгу. Теперь надо сколько осталось прожить правильно. Правильно прожить. Хорошие дела. Демек, өзіңіздің күнөлі деп сезіп отырсыз ба шунда? Қайсы бір оқиға үшін? Мен соттада потерпевшілердің нелерінен кешірім сұрағам. Өзімдің моралды күнөмді азырда сезіп отырсам, орынды айтқам бір қанша жол. Бирок күчүм жетпеди ошол трагедиялык окуяларды токтотконго күчүм жеткенде. Ошондо кечирим сурагам деп. Азырда сурайм жазып атсаңар. Бүткүл кыргыз элден. Азыр эми мындан кийин ден соолугуңузга кам көрөлү, үйдө болосуз да. Үйдө болом. Берде онкологияда жакшы дарыланып атышат. Эч каякка барбайм, чет өлкөгө берде эле болом. Кээбирлер ойлошот го бошогондон кийин эле бир жака кетип калат. Эч каякка барбай, үйдө эле болот. Бирде биздин врачтардын деңгээли аябай чоң деп ишенем. Бирден эле лечение алам. Сиз бүгүн мындай соттун чечими ушундай болот деп күттүңүз беле? Жок, жок, күткөн жок. Аябай ыраазы болуп атам. Мен таң калдым ушундай чечимге. Күтпөгөнүңүз эмне себеп болду мындай үмүтүңүздү үзгөнүңүздү? Тогуз жылдан бери менин ишим боюнча канча болду соттолду. Экөө дагы отурат. Бирок Кудайга шүгүр аларда да бир подвижкалар бар азыр. Акыйкатты көргөн жокпуз биз. Биринчи жолу болуп атат.